Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Бишкектегі жарылудан 4 адам жабыркады. Алардын денеси күйіп, ауруканага жеткирилди. Бардын абалы оор экени кабарланууда. Жаракат алгандардын бири жандандыруу бөлүмүнө жатат. Кырсык бүгүн эртең мененки саат 9 чамасында Лев Толстой жана Логвиненко көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан Кыргыз темир жол ишканасына караштуу имаратта болгон. Маалыматка ылайык, имараттын ичиндеги буу менен жылытуу системасы жарылган. Учурда бул окуя боюнча комиссия түзүлүп, кырсыктын келип чыгуу себептерин тактап жатат. Жарылуунун кесепеттери тууралуу Кайыр Жайлыбекованын репортажы. Бишкек шаарынын чоң ортосунда жардыруу фактысы катталды. Окуя Лев Толстой менен Логвиненко көчөлөрүнүн кесилишинде болжол менен эртең мененки саат 9 чамасында орун алган. Алдын ала маалыматтар боюнча Кыргыз темир жол мамлекеттик ишканасынын суу менен жылытуучумуна бул системасы жарылып кеткен. Учурда окуя катталган жерде укук коргоо органдары иш алып барып жатат. Жардыруу болгон жер курчоого алынган. Жарылуу катуу болгондуктан жакын жерде жашаган тургундар уйкусунан чочуп ойгонушкан. Сыртка чыгып эле Кыргыз темир жол ишканасына таандык объекттин аймагынан буу чыгып жатканын көрүшкөн. Көп өтпөй окуя болгон жерге тез жардам унаасы келип, жарылуу болгон жердин жанына бир нече адам чогулуп калган. Я живу просто рядом. Мен жарылуу болгон жерге жакын жашайм. Эртең менен уктап жаткан жеримен жүрөктүн үчүн алган катуу үн чыкты. Терезе ачык болчу. Мен эмне болгон түшүнбөй калдым. Эсиме келип эле химиялык заттар жарылды го деп ойлодум. Эл ызычуу болуп ары бери чуркап калышты. Айрымдары жүгүрүп бараткан жерде кулап да жатышты. Бул окуядан соң баарыбыз коркуп калдык. Адамдар жашаган жерде темир жол болбошу керек деп ойлойм. Кооптуу заттар жарылса эмне болмок эле? Кыргыз темир жолундагы кырсыктын кесепетинен 4 кызматкер ар кандай деңгээлдеги жаракаттарды алышты. Алардын 3-ү Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жеткирилген. Кырсыкка кабылгандардын бири оор абалда жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бишкек эртең менен 10:05 тез жардам кызматы жарылуу болгон жерден 3 орлун алып келди. 2-үсүнүн акыбалы оор, 1-үсү реанимация бөлүмүнө жаткызылды. Диагнозу сан сүйөгү сынган жана күйүк 2%га чейин, экинчиники денеси күйгөн 22%га чейин, үчүнчү орлунун мээси чайкалган, ал бөлүмгө нейротравма бөлүмүнө жаткызылды. Азыркы убакта орлордун баардыгы текшерилип, дарыланууну баштадык. Ал эми 4-үнчү жабырлануучунун баш мээси чайкалып, улуттук госпиталдын нейротравматология бөлүмүнө түшкөн. Дарыгерлер анын абалы канааттандыраарлык экенин маалымдашты. Кыргыз темир жол ишканасынын адистеринин айтымында жүргүнчүлөрдү тейлеген фирманын кир жуучу цехиндеги суу ысыткан 40 тонналык меш жарылган. 4 человека пострадали. Жабыркагандардын 3-ү жүргүнчүлөрдү тейлеген фирманын кызматкерлери жана 1-ү күзөтчү болчу. Бактыга жараша каза болгондор жок. Жарылуунун кесепетинен цехтин терезелери сынган. Кырсыктын келип чыгышына бир нече себептер болушу мүмкүн. Күндө божомолдоп жатабыз. Буга чейин мындай окуя болгон эмес. Ошондуктан кырсыкка алдын ала эмне себеп болгондугун так айта албайм. Цехтин техникалык абалы жакшы эле болчу. Кандайдыр бир мүчүлүштүктөр байкалчуда эле эмес. Кызматкерлер дагы техникалык коопсуздукту сактап иштешет. Кырсык катталган жерде милиция, ишкананын кызматкерлери, транспорт прокуратурасынын, экотех инспекциянын адистери иш алып барышууда. Окуя боюнча атайын комиссия түзүлүп, ички иликтөө жүргүзүлүп баштады. 4 адам жаракат алган, жарылуу кандай зыян алып келгени комиссиянын жыйынтыгынан кийин маалым болду. Кайыр Жайлыбекова, Александр Симонов, НТС. Президенттин аппаратынын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн мурдагы башчысы Манас Сарабаев кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Ал УКМКнын тергөө абагына отургузулду. Маалыматка ылайык, Манас Сарабаев коррупцияга аралашкан деп шектелүүдө. Бирок ал кайсы ишке байланыштуу камакка алынганы боюнча так айтыла элек. Учурда бул боюнча тергөө иштери уланууда. Манас Сарабаев 2015 жылдан тарта 3 жыл бою президенттин аппаратынын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы болуп эмгектенген жана ал былтыр саясий жетекчиликтин ишенимин чыкты деген жүйө менен иштен алынган. Анын дарегине соттук иштерге кийлигишет деген сындар айтылып келген. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызмат тарабынан айрым кылмыштуу топтордун кызыкчылыгында кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланган жана чет өлкөлүк ишкерлердин объектисин рейдерлик жол менен басып алууга катышы бар адамдарды жоопко тартуу боюнча иш чаралары уланып жатат. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 319 беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн материалдарынын алкагында өткөзүлгөн ыкчам тергөө иштерин жүрүшүн
ішінде Манас Арабаевтың айтылған қылмыш іштеріне қатыстығы бар екендігі анықталды. 2019 жылдың 2-ші июнінде Арабаев Қырғыз Республикасының жазық процессуалды кодексінің 98-ші беренесіне лайық қармалып, Қырғыз Республикасының ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік комитетінің тергеу қамақ жайының уақытылы қармаушы жайына кіргізілді. Учурда бұл факт бойынша тергеу жүріп жатады. Коррупцияға қаршы чыныгы күрөш үчүн бүгүн дал ушундай аталыштагы тынч митинг пландалган менен болбой калды. Бирок чогулгандар өз талаптарын айтышты. Белгилүү болгондой, 1 май райондук соту тарабынан борбордук аянтта нарасылык акциясын өткөрүүгө тыюу салынган. Ага карабай айрым укук коргоочулар, активисттер жана шаар тургундары белгиленген жерге келишип, УКМКдан коррупцияга каршы күрөшүү боюнча кызматын өзүнчө бөлүү талабы менен чыгышып, бул боюнча кол топтолуп, ал президентке жолдонмой болду. Ошондой эле Ак үйдүн алдына чогулгандардын арасында Кыргыз темир жол ишканасынын кызматкерлери да жүрүштү. Алар айлык маянасына байланыштуу митингке чыгууга аргасыз болушканын айтышты. Азия Молла Соода борборунун даңк аллеясында дагы бир жылдыз ачылды. Бул жолу ал жеңил атлет Дарья Масловага айгарылды. Эл аралык мелдештерде өлкө намысын коргоп, алдыңкы орундарга ээ болуп жүргөн жаш спортчу 2017-2018 жылдары эки жолу мамлекет тарабынан даңк медалы менен сыйланган. Дарья Маслова 2015 жылы Азия биринчилигинде жаштар арасында 2-6 медалга татыган. Бир жылдан кийин эле Рио-де-Жанейрода өткөн Олимпиада оюндарында 10 чакырым аралыкта чуркоо боюнча жарышта 31 мүнөт 36 секундада келип, жеке жана улуттук рекордду койгон. Жеңил атлет 2017 жылы да 2-6 медал жеңип алган. Ал эми былтыр өткөн Азия оюндарында биринчи жана экинчи орундарды багынткан. Дарья Маслова Азия Молла Соода борборунун даңк аллеясында жылдызы пайда болгонунда чоң жетишкендик деп эсептейт. Мне очень приятно, но... Албетте, бул мен үчүн жагымдуу, анткени Кыргызстандын тарыхында да калат. Кийин менин балдарым, неберелерим көрүп жүрүшөт. Сезимдерим жөнүндө айта кетсем, аябай кубанып жатам. Мунун баары оңой менен келген жок. Аябагандай чоң эмгекти талап калат. Анан алтынча кандайдыр бир медалдарды алганда толкунданып, ал турай көзүмүн жаш чыккан учурлар да болот. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.